Саламатсыздар, урматтуу жалпы маалымат каражаттын кызматкерлери. Здравствуйте, уважаемые работники средств массовой информации. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бир тобу убакыттын ичинде Атамбаев жана анын талапташтары мыйзамды сыйлабай, коомдук тартипти бузуп, өзүнүн үйүндө кой таш элдик республика деп жарыялап, элдерди жыйнап, керек болсо күч колдонам, каршылык көрсөтөм деп ачык айтып, укук коргоо органдарынын талаптарын аткарбай келип мына ушул абалга келди. 7 апрель күнү мамлекеттик укук коргоо кызматкерлери барып алып келүү үчүн барган кезде каршылык көрсөтүп, ок чыгарып, кызматкерлерди өлтүрүп, бир нечесин оор жарадар кылып, калган кызматкерлерди уруп салап барымтага алды. Бул мыйзамдыкты бузуубу же өзүн коргообу деп айтып атасыздар. Бул мыйзамдыкты бузуу, бул мамлекетти сыйлабоо, бул элди ойлобоо. Ошондуктан тартипти орнотуу үчүн, барымтага түшкөн кызматкерлерди алып чыгуу үчүн биздин кызматкерлер, милиция кызматкерлери 7 күнүгө ичинде эч бир каражаттары жок кой ташка барган учурда Атамбаев жана анын талапташтары жолду бөгөт коюп 5 жерден биздин балдарды тосуп алып, курчоого алып, таш менен уруп сабап, бир нече кызматкерлерге зыян келтирип, Бишкек Чүй областынын ички иштер башкы башкаруунун жетекчиси бүгүнкү күндө катуу оор жаракат алып, мына Москвада кече гана алып кеттик, Москвага алып бардык. Ооба, мыйзамдын негизинде ок чыгарганга укугубуз бар болчу. Мыйзамда жазылган, биздин кызматкерлерге эгерде коркунуч болсо ок чыгарганга. Бирок ок чыгарбаш үчүн, кан төгүлбөш үчүн, элди ызычу салбаш үчүн эртең мененкиге чейин мыйзамдыкты сактоого, коомдук тартипти кайра ордуна келтирүү үчүн убакыт берип, ал күнү түн ичинде биз кызматкерлерибизди артка тарттык. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, эртеси коргоо кеңеши өткөндөн кийин баардык болгон окуяны талдап, ошондой эле алып аткан маалыматтар менен иштеп, Атамбаев мыйзамдыкты сактоонун ордуна, тартипти сактоонун ордуна кайра элди саат 4 форумга чакырып, атайын пландарды түзүп, бийликти алып, шаарды тоноого аракет жасады. 8 август күнү аларды мыйзамдардын бузуусун токтотуу үчүн, коомдук тартипти ордуна келтирүү үчүн мен ички иштер министри катарында операция өткөрүү үчүн чечим кабыл алып, өзүбүздүн атайын кызматкерлер менен кой ташка барганга туура келди. Жолдо бизге катуу каршылыктарды көрсөтүшүп, таш бараңга алып, молотовдун коктейли менен ыргытып күйгүзүп, биздин транспорттарды, автомашиналарыбызды. Атамбаевдин талапташтары абдан катуу каршылык көрсөтүштү. 2 сааттын чамасында ошол жерде каршылык көрсөтүп аткан талапташтарын кууп, Атамбаевдин үйүнө келип, 2 жолку сүйлөшүүдөн кийин акырында күч колдонобуз, атайын көздү ачыштыра турган газдарды колдонобуз дегенден кийин Атамбаев чыгып колго түшүп бергенге мажбур болду. Ооба, ичинде сүйлөшүү учурунда, биринчи сүйлөшүүдө мен өзүм сүйлөшүп атканда ичинде Фарид Ниязов,
Биздин өз кызыбыз Кундуз Жолдубаева. Анын сиз жаш сакчылары Кундуз Жолдубаева Кашкар байке, биз чыкпайбыз. Биз түшпөйбүз колго деп аракет кылышты. Кашты көчтү көнгө. Бирок акыры макул болушту. Муну учурунда мыйзамды бузбай укук коргоо органдары чакырганда мыйзамды сыйлаган адам катарында, жаран катарында келгенде бул окуялар болмок эмес. Артка кайра келатканда дагы каршылык көрсөтүшүп биздин барган балдар түн ортосунда чыкты. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой Алатай атына элди өздөрү түзгөн пландары боюнча чогултуп алар сиздерге дагы каршылык көрсөтүп анткени көп сиздердин маалымат каражат кызматкерлери бизге кайрылды. Ошол эле учурда жаш балдар менен арасындагы соттолгондор жана наркомандар менен бирликте алып шаарды тонок ызы чуу салганга аракет жасашты. Ошолордун аркасында аларды уюштурган мурдагы жана азыркы депутаттын бар экенин сиздерге айта кетем. Азыр тергөө учурунда тергөө жүрүп атат. Тергөөнүн негизинде кийин керек болсолардын аты жөнүндө айтабыз. Өзүңүздөр билгендей бүгүнкү күндө 79 менин милиция кызматкерлерим таш бараңга калып жарадар болушту. Анын ичинен эки адам оор. Бирок бирөөсү дагы элибизге кан төкпөй, бирөөсү дагы элибизди сыйлап эч кандай күч колдонгон жок. Ошол күнү баардык эл биз менен болуп түн ичинде шаарды тоноо издегендерди биз менен чогуу кууп шаарды коргоп биз менен бирге жүрдү. Ошондуктан биздин элибизге мен өзүмдүн кызматкерим атынан ыраазычылык билдирип кеткенге уруксат бериңиздер. Сиздерге дагы урматтуу маалымат каражатынын кызматкерлери учурунда туура маалымат берип баардыгын туура айтып биздин мыйзамдуу чараларыбызды туура элге жеткизгениңизге сиздерге да рахмат.